Бұл тасма жақынқы күндері Ош шарындағы Асман Ордо ресторанында тартылған. Эстрада үрчісі аны интернеттегі жеке барақчасына жүктеген. Мында адам саны көп болып аралық сақталбағаны көрініп тұрат. Шардық мэрияның бұға қарата аталған ресторанды жаап, іші тоқтатылғанын білдірді. Кече күні мына ушул Алтын Ордо той канасындадагы кыз узату тою белгиленген болчу. Бирок той башталардан мурда тиешелүү тараптар кабар таап, жеринде тойду токтотуп калышкан. Ресторан ээсине жана той өткөргөн жаранга айыппул салынган. Бүгүндөн тарта ресторандын иши бир канча күнгө токтотулду. Тойго келгендер кол алышып же кучакташып жакындан куттук айтары турган кеп, аралык сакталып аз адам келген менен бийлегенде кайра эле дистанция жоголот. Ага карабай 50 адамга чейин той өткөрүүгө уруксаат берилген. Андан чоң шаншу өкөттөргө уруксаат жок. Мындан улам көч түзүмдөрү тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынган. Андай аракеттер болду, такыр кече эле 2 күндө Мамакеев салу жайларына дагы ушул закыс багабыз, эгер тойлор уруксат берсе, бербесеңер ошол жерге барабыз деп. Бирок ошондо да биз айттыбыз, 50-ге жетпеген адам болсо, аралык сакталса макул, бирок андан ашса болбойт депчи. Айрым коомдук активисттер тойлорго киргизилген мындай чектөөнү кырдаалдан кийин да улан тууну сунушташууда. Мындай демилге социалдык тармактарда талкууга түшкөн. Тойлорго 5 жылга чейин мораторий киргизүүнү колдоого алган өнөр адамдары да бар. Ошондо 5 жылдын ичинде биздин ички дүң акчабыз көбөйүп, айлануу акчалары көбөйүп, сырткы карыздардан кутула турган шартка жетет элек. Могу бүгүн ондой болуп атат. Башка мамлекеттерде тойго чектөө киргизип атат го. Мына жазып эле Өзбекстанда 200'дан ашпаган адам келиш керек, кандайдыр бир чыгымдар чектелүү болуш керек. Деле ошондой эле болуп атат. Бизде болсо бизде атаңдашы болуп кетти да азырчы. Элден бата алуу миссиясы унутулуп, байлыкты мактануу менен ысырапкерчиликтин аша чаа бараткандыгы айтылып эле келет. Той өткөрүүгө толук тыюу салган мораторий киргизе албаса, жок дегенде ашыкча чыгымдарды чектеген эреже иштелип чыкса дейт педагог Масура Шарипова. Бүгүн дагы ушул нерсени башка бир чектен ашырып кылганга мыйзамдарды иштеп чыгып, ошолорго бут тосуп бардыгын ар бир адам ошол ар бирибиз бүгүнкү күндө коомдо бирдей теңдүүлүккө келишибиз керек да. Буга дейре тойлорго 5 жылдык мораторий маселеси жогорку кеңеште да көтөрүлүп, бирок колдоо тапкан эмес. Анда мамлекеттик деңгээлдеги той аш иш чаралары көп экени айтылган. 105 той каралыптыр. Бул эмне деген шундук? Ар бир тойду 2 миллион сомдон эле санагыңыздарчы. Мына балыкчынын 120 жылдыгы, Нарындын 150 жылдыгы, Кызылкыян 120 жылдыгы, Сузактын 100 жылдыгы, Базар Коргон 100 жылдыгы, Лейлектин 90 жылдыгы. Ар бир маареке бул мамлекеттик бюджеттен, жергиликтүү бюджеттен бир топ чыгымдарды, бир топ ресурстарды талап кылат. Курун намыстын кереги жок бизге. Биз азыр кайра мында чыйралып, акыл эсибизге келишибиз керек. Ал курун намыска чирене турган заман эмес азырчы. Бул жагына мына коронавирус каптап атат. Анысыздар 6 айдан бери карантинде жүрөбүз. Өкмөттүн казынасында эчтеке жок, элдердин чөнтөгү бош, анан кайда кантип талтаңдап андай той берүүнүн кажети жок да. Коңшу өлкөлөрдөн Тажикстанда той аштарды тажияны чектеген мыйзам бар. Өзбекстанда президент 12 түрдө чиновниктерди салтанаттуу тойлорго барууга жана өткөрүүгө тыюу салган. Роза Акматжан кызы Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.